Эми жаңылыктарды, видеолорду оригиналын Москабар видео телеграм каналына жүктөйбүз. Ошол жерден көрсөңүз, көчүрсөңүз, комментарий калтырсаңыз жана лайк басып жактырсаңыз болот. Ассаламу алейкум жалпы мекендештер. Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Аккеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы. Москвада маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып колдоп кетиңиздер. Москвада 79 жаштагы пенсионердин акчасын жалганчылык жолу менен алган кылмыштуулукка шектүү 2 жаш эле жигит кармалды. Алардын бирөө 18 жашта, экинчиси 19 жаштагы жигиттер. Бирөө мигрант болуп чыкты. Урматтуу мекендештер, ушундай шектүү курьерлик иштерден, жумуштардан этият болуңуздар, абайлаңыздар. 79-летнему жителю столицы на телефон позвонил неизвестный, который представился сотрудником банка. Он сообщил, что для сохранности сбережений необходимо передать имеющиеся наличные деньги сотруднику инкассации. Введенный в заблуждение пенсионер отдал незнакомцу более 14 миллионов 700 тысяч рублей в различной валюте. В последующих звонках мошенники пытались убедить мужчину обналичить сбережения с банковского счета и также передать их, однако гражданин обратился в полицию. Под наблюдением оперативников мужчина встретился с подозреваемыми на Волгоградском проспекте и передал им вместо денег подготовленный муляж. В результате оперативно-розыскных мероприятий сотрудники уголовного розыска отдела МВД России по району Кузьминки были задержаны 18-летний житель Подмосковья, 19-летний приезжий. Следователям отдела МВД России по району Кузьминки города Москвы возбуждено уголовное дело по статье мошенничества. Фигурантам предъявлено обвинение, избрана мера пресечения в виде домашнего ареста и заключения под стражу. Уважаемые граждане, если вам позвонили и сообщили какую-либо информацию, касающуюся денежных вопросов, обязательно перепроверьте ее. Не идите на поводу у неизвестных лиц, кем бы они ни представлялись. Клиника Асмед жана үй бүлөлүк клиника. Клиникада терапевт, гинеколог, уролог, кардиолог, хирург, гастроэнтеролог, лор, дерматовенеролог, невропатолог, стоматолог жана педиатр кабыл алат. Ошондой эле лаборатордук анализдердин бардык түрүн тапшыра аласыз. Дарыгерлер бейтаптарды текшерүүдө, жаңы акыркы үлгүдөгү эксперттик УЗИ колдонушат. Бардык адистер жогорку билимге ээ жана өз кызматтарында 10 жылдан ашуун эмгектенип келишет. Ошого карабай, баалары сиздин капчыгыңызга төп келет. Толук дарегибиз Москва шаары, метродон 1 мүнөттүк жол, метро Фанвизинская, улица Милошенкова 3К1. Байланыш номеру +7 915 227 0005. Метро Тушинская, проезд Стратонавтов көчөсү 9. Байланыш номеру +7 925 088 02 02. 2025 жылдан баштап Россияда штрафтын көлөмү бир нече эсе өсөт. Айрыкча жолдо жүргөн мекендештерге эскертүү, жолдо жүрүү эрежелерин бузгандарга штрафтын көлөмү 1,5 эсе 2 эсеге көбөйдү. Действительно, в ходе подготовки документа к первому чтению в редакции законопроекта предусматривается установление административного штрафа, административного состава за повторное управление транспортным средством без полиса ОСАГО. Штраф предполагался от 3 до 5 тысяч, достаточно существенный в структуре этой нормы. В ходе подготовки законопроекта ко второму чтению поступили поправки правительства Российской Федерации, проработанные, системные, предлагающие комплексный подход. И здесь, как уже высказывались при обсуждении повестки, направлен на повышение штрафов. Я с этим категорически не согласен. Речь на самом деле идет о том, чтобы снизить аварийность на наших дорогах, защитить граждан, снизить количество административных правонарушений по критичным для наших граждан, для их здоровья, безопасности, вот как раз составом административных правонарушений. Как отмечалось еще при обсуждении законопроекта в первом чтении, данное предложение обосновано тем, что ряд правонарушений носит повышенную общественную опасность, при этом штрафы по данным составам не пересматривались на протяжении многих лет. Посмотрите редакции тех статей, к которым вносим изменения. Это 10, 11 и более лет. И понятно, что в таких условиях инфляции, та превентивная функция, которая, безусловно, возложена на административный кодекс и на санкции, она, конечно, существенно снизилась. Жакшы кабар туугандар, жумуш издеген мекендештерге таркатып коюңуз. Сиздерди тигүү цехине жумушка чакырабыз. Айлык маяна 100 000 рубльдан жогору. Айлык ар жумада берилет. Жумуш официальный, трудовой договор берилет, жатакана бекер, регистрация бекер. Дареги Ивановская область, улица Фабричный проезд, дом 5. Байланыш номери
8926 551 40 40. Эгерде мыйзамсыз полиция кармап, депортация, выдворение 18.8 боюнча протокол жазып, же кандайдыр бир штрафтарыңыз болсо, чорный списокто болсоңуз, дасыккан юристтерге кайрылсаңыздар жардам беришет. Номерлери экранда, кайрылып, чалып, WhatsApp'тан жазыңыздар. Бүгүнкү кабарлар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, группалар менен таркатып, биздин каналга колдоп, катталып кетиңиздер. Канча да бөтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынчылык. Ар бирибиз ата мекенибизге эсен аман жетели. Жакшылыкта көрүшкөнчө аман жүрүңүздөр. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса, же өтүп кетсе, же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухиддин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип туурулайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухиддинге Москабардан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.